Машина издегендер үчүн машина бар. Бишкек шаарында ушундай в наличии машиналар бар. Өзүңүздөр көргөндөй эле, алдыңыздарда турган Чанган X5 Plus. Бул жерде любой түстү көрсөңүздөр болот жана келип тандап алып кетсеңиздер болот. Азыр болсо мен сиздерге ички обзоруну жана тышкы обзоруну кылып берейин. Өзүңүздөр көргөндөй эле, азыркы учурда бул жерде серый Чанган X5 Plus. Өзүңүздөр көргөндөй эле, могул жерин көрүңүздөр да, өтө сонун обшитый, могул карбоновый менен жабдылган. Анын бунун объему болсо 1.5 турбо. Анда эмесе ички салонун көрсөтө турган болсом, өзүңүздөр көргөндөй эле, электропакет, ичи жаңы салондон чыккан, биринчи владелец сиз болосуз. Анда эмесе ички салонуну көрсөтө кетейин. Өзүңүздөр көргөндөй эле, черный салон жана ошондой эле красный замша менен обшитый. Могул боковой жактарында мындай өтө сонун, удобный, сизди отурганыңызда сизди кучактай турган мындай подлокотниктер бар. Жанында, капталда подлокотник деп коет, негизи могуну айтат. Бунун ичин көрсөңүздөр болот, бул деле өтө сонун. Могул жерге сууну койсоңуздар болот. Андан сырткары могул жерлери полностью ошол замша менен, красный замша менен обшитый жана ошондой эле карбон менен, мындай тоже красным карбоном обшитыйлар. Дисплей бар. Өзүңүздөр көргөндөй эле, могул жери полностью мындай плазменный экрандай эле. Могул жерде полный нерселерди көрсөтүп турат. Жана ошондой эле полностью электропакет, круиз контроль, мультируль, удержание полосы жана ошондой эле климат контроля, могул голосовое управление полностью рулдун алдында, баары удобный жана ыңгайлуу, достор. Бул эң арзан машиналар десек болот. Негизи Кыргызстанга ушундай машиналарды алсаңыздар, себеби бул внедорожник деп эле койсок деле болот. Асты бийик жана ошондой эле экономичный машиналардын бири. Башында айтып кеткендей эле, бунун объему 1.5 турбо. Комплектациясы тууралуу айта кете турган болсом, перед последний комплектация. Өзүңүздөр көргөндөй эле, люк бар, полностью панорамный вид жана ошондой эле арткы сиденьяларында кышында жылытуучу печкалары бар жана ошондой эле кондерлору бар. Өзүңүздөр көргөндөй эле, бул машина өтө жаңы жана ошондой эле упакованный. Могул звуктарды уксаңыздар болот. Эгер сиздер кандай машина алганды билбей жатсаңыздар, мен сиздерге Чанганды сунуштайм, себеби бул өтө жакшы машиналардын бири. Экрандагы көрсөтүлгөн номерлерге байланышып, машинанын баалары тууралуу сурасаңыздар болот жана ошондой эле буну жети областка деле негизи жөнөтө беребиз, эгер сиздерге жаккан болсо.